Соту болуп атат алардын. Соту болот, 1 жыл болду. Текебаев түрмөдөн чыкпай койду го. Ана чыгат, мына чыгат деп эле атышат го. Чыкпай атат. Тарапташтар чыгаргыла деп атат. Кээде больницага алып келип калышат дарылантканы. Кайра алып барып отургузуп коюшат. Мен мындай деп уктум да. Сооронбай айткан эмиш: «Мага кат жазсын, мага кат жазсын», — деп. Ал болсо, Текебаев болсо: «Мен күнөөлүү эмесмин. Кат жазбайм». Канча азыр эле калды отурганым деп болбой коюптур дейт, чынбы? Бул чындык, чындык. Чындык. Чындык мунун. Ошентип. Аны тиги эме Жээнбеков журналисттерге жооп берип атып, алар айтты: «Бошотпойсуңарбы?» — деп. Анан Жээнбеков айтты: «Мен бошоткондо соттун чечими бар экен, бирок мыйзам боюнча кайрымдуулук кылып, мындай кечире алганга мүмкүнчүлүгүм бар экен. Мага кайрылса, мен кечирейин жана помилование кылайын», — деди. А Текебаев айтты: «Мен күнөөлүү эмесмин помилование сурагыдай. Мен отура турган убактым аз эле калды. Мен ошол убактымды отуруп эле чыгам», — деди ал. Текебаевдин да башы иштейт да. Буга да зависимый болбоюн деп атыр да. Аз калды, зачем? Мени кыйнап аткан жок эч ким. Ага да зависимый болгусу келбей атыр Текебаевдин. Анда башы иштейт. Эми Текебаев да мыкты жигит. Анда да мыкты жигит эми. Андай жигиттердин баарын эле түрмөгө салып эле, анан эле тиги кылып, бу кылып эле, анан кемирекей шемирекейди алып келип отургузуп эле ит болуп атышпайбы. Грамотный балдар толуп атыр азыр. Албайт. Эмне бул бөлөк? Бөлөк кругтан келген дейт да. Жакшы балдарды албайт, коркот да. Менден кыйын болуп кетет.